Казахстандык өнөрпоздор Эдинбургда дүйнөгө белгилүү Френч фестивалынын атайын сыйлыгын жеңип алды. Дарыянын аркы бетинде моноспектакль табити жогорку чет өлкөлүк сынчыларды таң калтырды. Спектакльдин режиссёру Татьяна Ким менен актер Анатолий Агай инновация аталышы боюнча сыйланды. Монодраманы жазган Калифорниялык өнөр институтунун тарбиялануучусу Анатолий Огай. Спектакльдеги башкы жана жалгыз ролду да автор өзү аткарат. Спектакльде этникалык корейдин оор тагдыры баяндалат. Ал 1937 жылы деген жердештери сыяктуу алыскы чыгыш чек арасы аймагынан Казакстан жана Борбор Азияга өз эркине каршы көчүрүлүп, кийин экинчи дүйнөлүк согушка катышкан. Спектакльде анын каардуу 43 жылы баштан өткөргөн окуялары чагылдырылат. Көрүүчүлөрдүн окуя желесине болгон кызыгуусу өскөн. Долбоор авторунун айтымында алар Казакстандын тарыхый кыйын мезгилдери тууралуу маалымат алып, тынчтык мекенине айланган бүгүнкүсү тууралуу билгиси келген. Спектакльде биз ушул нерсени көрсөтүүгө аракет кылдык, анткени ал чындык. Бизде дастаркон башында 10 адам олтурса, алардын ар бири ар кайсы улуттун өкүлү болушу мүмкүн. Ошондой эле баардыгыбыз бир тилде сүйлөйбүз. Белгилей кетсек, ушул күздө спектакль АКШ-нын Нью-Йорк шаарында өтө турган United Solo дүйнөлүк ири моноспектакльдер сынагына сапар алат. Чыгарманын авторлары анын бул жолу да ол жолу кайтарына ишенимдүү.